İgiliklerdi. Göygöydü kesken problemaların açık ayakın el kalısına salgan hele programası kayradan nazarınızdardı. Studiyada men Nurgazı Janıbeков salamatsızlar bu. Görsötübüzün bul çıkarılışında. Kırgız-Tajik elderinin ıntımağı bünkü günün oluttuğu maselesi. Kırgızstandagı radioaktivtüü kaldıktar sakталган жайларга жакын жайгашкан калктуу аймактардын азыркы абалы. Бул жана башка орчундуу сюжет репортаждар алдыда сиздерди күтөт. Кыргызстандын аймактарындагы радиоактивдүү калдыктар сакталган жайларга жакын жайгашкан калктуу аймактардын социалдык экономикалык өнүгүүсү. Алардын азыркы абалы туурасында эл программасынын чыгармачыл тобу жеринен иликтеп келген. Кезектеги сюжет ушул туурасында. Радиоактивдүү калдыктар сакталган жайлар Кыргызстан аймактарында көп эле кездешет. Анткени союз убагында уранды иштетүүчү жана башка ири ишканалар, завод, фабрикалар ошол кездери дүркүрөп иштеп турган. Бирок арадан 25 жылдай убакыт өтүп ири ишканалар жабылган. Радиоактивдүү калдыктар улуу заттардын жайлары жабылганы менен анын таасири азыркыга чейин өзүнүн залакасын жергиликтүү элге тийгизип келе жатат. Бирок биздин максат ошол жайлардагы улуу заттардын таасирин аныктоо эмес. Тескерисинче ал аймактагы адамдардын социалдык экономикалык абалы менен таанышуу келүү болгон. Бир кездери шаар твиндеги, тагыраак айтканда калк көп жайгашкан аймактарга шаарча деген статусту ыйгарган. Анткени бул аймактарда көп улуттар жашап, завод, фабрикалар тынымсыз иштеп турган. Аймактын кичинелигине карабай, өлкөгө өзүнүн салымын кошуп жаткан аймактарга шаарча статусун бергени менен, азыркы күндө бул аймактар көңүл борборунан калып кеткен айылдарга айланган. Орловка шаарчасы анын жетекчилиги акыркы мезгилде ар кандай эл аралык уюмдарга аймакты өнүктүрүүдө ар кандай долбоорлорду жазып, ишке ашыруу аракетин көрүп жаткан мезгили. Жакшы проекттерди киргизгенбиз. Ошо ишке ашып, өзүңөр көргөндөй, бул мектеп 64-жылы салынган, тилекке каршы баары эскирилип, жараксыз болуп калган. Өзгөчө могу терезелер бардык жактан шамал үйлөп, суу эме жылуулукту жакшы кармабай калган. Проект менен иштегенде 1 миллиондон ашык акча сарпталды. Биздин жергиликтүү бюджеттен дагы 20% жергиликтүү бюджет колдоп берди. Ушул аркасы менен бир мектептин бир крылосун бүтүп алдык. Орловкадан баштап андан кийинки сапарыбызды Актүс айылына карай уладык. Тоо койнунда жайгашкан Актүс айылы бир кездери эң алдыңкы, тагыраак айтканда айыл болсо дагы өлкөгө өз салымын кошкон алдыңкы аймактардын ордун толуктап турган. Союз убагында 1938-жылы ачылган. Биякта коргошун дегенде коргошун чыкканда союз согуш убагында ар бир 6-нчы ок ушу Актүстүн коргошунан чыкканда андан кийин разработка болуп атып этка земельный металл өтөкөн анан союз курагандан кийин ошондон кийин туруп калган 25-30 жыл болуп калып туруп калган азыр кудай буюрса жаңы фабрика иштеткени аракет кылып атышат. Актүс айылы жашыл шибер жайлоосу, кооз арчалары, мындан башка эки кабаттуу ирети менен салынган үйлөр менен курчалып турат. Бирок союздун убагында салынган үйлөр азыркы тапта ээсиз калып кеткен. Тамдар көп, бирок жашаганга эл жок. Анткени 25 жыл аралыкта бул аймакка көз чаптырып, айылдын абалын оңдойлу деген адамдардын орду да союз менен кошо көздөн кайым болгон. Конкурс ачылат. Ушу Кучи Сайманинке, ушу уткан инвестор келип дагы экинчи мекемени ачат, кудай буюрса ошондо Актүс кайта өнүгүп, кайта өзөт деп ишенибиз бар. Населениебиз биякта мен келгенде 500 жакын болчу, азыр 700-800 жетип калды. Эл келип ишенип ушул жакта иштейбиз деп аракет кылып атышат, иштей турганда иштеп атат. Шайлоо алдында тоону томкору беребиз деген адамдар гана өз камын ойлоп келбесе бул айылга, өкмөтүбүзгө өгөй сыяктуу көрүнгөн айылдардын абалын өкмөт колго алып оңдосо жакшы болор беле. 91 жылдардан кийин бул айылды оңдоп түзөп беребиз деп бир нече жолу атка минерлер келип кеткен. Тилекке каршы бул асыл ой максаттар ишке ашкан эмес. Эми минтип жергиликтүү эл ар кандай долбоорлорду жазып, мамлекетти карап оозду ачып отура бербейли деген ой менен кичи ишканаларды ачып, бала бакчаларды калыбына келтирип, тигүүчү цехтерди иштетип, айыл элин кыймылга келтирип жаткан кези. Жаштар эми пока биз жаңы ачылып айлык аз деп жаштар келбей атат пока. Эми кыздар келип анан алар шаарда жакшы акча табышат экен, кайра кетип калып атышат. Анан бул жерде баарыбыз эле пенсионербиз, анан иштеп атабыз. Бул жерде 45 жаштан пенсияга чыгабыз да. Ошо
İşte otağız, pensiyonerler. Кыргызстандын аймактарындагы радиоактивдүү калдыктар сакталган жайлардын саны көп. Алардын абалын, жайгашкан ордун, ал айылдардагы элдердин турмушун айтып берүүнү уланта бермекчибиз. Кийинки көрсөтүүдө эле программасынын чыгармачыл тобу айтылуу Миңкуш айылы туурасында сиздерге кенен айтып бермекчи. Ал эми Актүз айылынын келечеги эмне болот? Аны убакыт өзү көрсөтөт дегенибиз менен ошол убакыт Актүз айылынын тарыхын карытып бараткандай. Нарын районунун Жергетал айылын жердип билген таланттуу жеткинчектер аталган айылга өзгөчө өң берген өнөр ээлери азыр өз өнөр канасына ээ. Анда бири комуз чапса, экинчиси ээр менен эмгектенет. Ал эми башкасы күйгө баш чайкап улуттук аспаптар менен алек. Мына ошол өнөр кананын өзгөчөлүгү менен кабарчыбыз Эрдис Байсалбеков жеринен барып таанышып келген. Ары кимисе өз амал менен алек. Алаксып ары бери караган караан көрүнбөйт. Минтип аспаптарын мизим айтарылып, жыгачтарга ийиз түшкөн сайын, анын артына сая түшкөндөр түйшүктү түк сезбегенде, ыгын тапкан ыргактар буга далил. Агайдын ар бир айтканы менен жыгачтар жышылбаса, жыдыган жыгач оңой менен калыбына келбейт. Бул мындагыларга алтын эреже. Келгениме бир жыл болду. Нурал агай комуз жасаганды үйрөтүп баштады. Келгенде биринчи тети комуздун тепкектеринен, кулактарынан жасап үйрөнө баштадык. Андан комуз кесиптерди комуз жасадык. Комуздун мына кадимки эле чыныгы комуз, чоң комуз сыяктуу жана тешип капкак чаптап, буга да кулак тепке кылтакса кадимкидей эле үн чыгат. Мындан башка шкатулка жасаганды үйрөндүк. Акыр болсо жанагы эл суктана тургандай бир нерсе ойлонуп табалып атканбыз ошо. Мисалы үчүн биз айдан сынык комуздар келет. Анан ошолорду оңдойбуз. Капкак таптап, капкактар жыртылып калат, мойну сынат, кулактары жок болот. Биз ошолорду санап ремонтто чыгарабыз. Мисалы үчүн мына бул капкакталган комуз. Капкактан мун менен тестеп үмүтөбүз. Бул мына бул комузду жакшы сүртүп, мына жаңы капкактан антабыз. Дээр чабым ошо ата бабамдан калыптыр. Анан мен балдарга үйрөтөйүн деп бул жерге ошол 2 жыл болду иштегенм. Мен 15 окуучум бар. Ошолорго үйрөтүп атам. Азыр ээр чапкандар киши жок калды мурункудай. Ошо калып калбасын деген ой. Бул темир эмес, мындай чаап. Нуралы борбордогу кол өнөрчүлүк боюнча окууну аяктап келген соң, айылына кайтып келип, бул өнөрканада балдарга өрнөк болуп келет. Анын баамында устачылыктын убайын азыртадан тарта билүү. Бул мектеп жашындагылар үчүн өтө маанилүү. Анткени мында жыгачтан көп нерселер жасоону үйрөнүүгө болот. Ушул устаканада комуз жасайбыз, кылгыяк жасайбыз, бешик, сандык, шкатулка, шахмат жасайбыз, ат жабдыктарын жасайбыз, ээ жасалат. Жыгачтан бизге керектүү нерсенин баарын ушул жактан жасайбыз да. Жанагы тай туяк, аса таяк, урма аспаптын баарын ушул жактан жасалган, үйлөнмө аспаптын баары ушул балдардын эмесине жасалган. Бул кесипти тандашпаса дагы бул өздөрүнө кийинкисине жакшы болот да. Эми ар бир биз айылда тургандан кийин көп эшикти деле өзүбүз жасашыбыз керек. Мисалы үчүн короо жайдыга деле бир нерсе акыры орнотор деле жыгаччылык керек да бизге. Бул эми ошо кийинки келечек жашоосуна тың болсун деген оюбуз менен. Эгер жакшы болуп кетсе ошо элдин керегине жарап ушу комузчу балким уста болуп кетсе, өзүбүздүн айылыбыздан баягы чет жактан ушу буюмдарыбызды сатып албай ушу өзүбүздүн айылыбыздан чыкса деген оюбуз бар да. Нарын районунун Жергетал айылындагы бул өнөркана 2012 жылы ачылган экен. Жарым акчасын айылдыктар өздөрү жыйнап, калганы өкмөттүн капчыгынан айылдагы эсиреген имаратты оңдотуруп, балдардын өнөрканасын айландырышат. Бул мектеп салынганына бир 60-жылдары салынды го. Салынып окуучулар окушту. Анан акыркы бир 10 жылдан бери бул жер каралбай чоң мектеп бүтүп, бияк состояниясы жаман болуп, терезелери баары талкаланып, крышаларынан бери бул ошо кароосуз калган да. Муну ушул Эсенбек агайыбыз проектти жазып, ушунун ичи крышасынан бери оңдотуп, эшик терезесинин баарын салып, бул ушул ичинин ата энелерибиз, окуучулардын балдары өздөрү келип стяжкасын коюп, ушуларды шаап беришкен жана өздүк салымдын эсебиненчи.
Бул өнөр канада өзгөчө комуздарын көзгө көп урунган да жөнү бар. Анткени бул айылда 3 кылды үндөй билгендер ар бир үйдөн кездешет. Комуз серткендердин саны мындагылар менен гана чектелбейт. Окуучулардын саны 200'den ашып кеткендиктен, кароо сынактарга катышуу үчүн алардан ээгеп алуу өзүнчө эле чоң сынак дейт мугалим. Эсенбек ага 2 жашынан бери комузга кол ойнотуп келет. Жаштайынан бери өңөрүп алган бул өнөр эмнитип кийинки буундарга өрнөк болуп отурат. Бул өнөр кананын негиздөө менен биз маданиятыбызга аз да болсо өз салымызды кошуп жатабыз дейт ал. Мамлекетти карап отурбай, колубуздан бир жакшы өнөрпаз балдарды чыгарып, конкурстарга катышып, бир ийгиликтерди жаратал деген максат тилегибиз бар. Буюрса адагы болот. Эми кыргыз баласы болгондон кийин сөзсүз биздин улуттук аспабыз комуз да ар бир жаран билиш керек. Кичинекей баладан баштап чоң адамдарга чейин. Негизги улуттун жүзү бул маданият да. Маданиятыбыздын туучоксунда комузубуз турат эмеспи? Ошону ар бир үйдө ар бир киши чертеп билиш керек. Ушул жанданып кетсе экен деген максат менен ушул аракет кылып атабыз. Мында кол өнөрчүлүк боюнча айымдарга да орун берилген. Алар мында ар кандай кебиздерден келиштире буюм тайымдарды тигүн үйрөнүп келишет. Ал эми башка бөлмөдө сүрөтчүлүк, кийинкисинде мүйүздөрдөн да ар кандай кол буюмдар да жасалат. Демек улуттун уңусунулагандар дагы деле айылда турбайбы? Баткен районунун Аксай айылында эгемендүүлүктүн 25 жылдыгына карата майрамдык иш-чара болуп өттү. Бул иш-чарага Баткен облусунун башчылары жана кошуна Тажик Республикасынын Исфара районунун жетекчилери катышышты. Мындан сырткары Аксай айыл өкмөтү менен чектеш Тажикстандын Варух анклавынын жашоочулары да майрамга келип, эки элдин достук ынтымагын бекемдеген майрамдык иш-чарага күбө болушту. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Кыргызстан, Тажикстан чек аралаш аймактарынын жетекчилери буга чейин чек арадагы жаңжалдардан кийин чыңалып турган кырдаалды жөнгө салуу багытында жолугуп келген болсо, эми майрамдык салтанатта жолугуп, достук ынтымагын бекемдешти. Ага Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгы себеп болду. Биз кошуна Аксай айылына Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгын майрамдаганы келдик. Чек арадагы эл мындан ары достук ынтымакта жашашына биз тилектешпиз. Эгемендүүлүктүн 25 жылдыгына карата уюштурулган майрамга Тажикстандын 3 айыл аймактарынан меймандар жана спортчулар келип, Аксай айылындагы майрамга күбө болушуп, спорттук оюндарга катышышты. Бул майрамдык салтанатта улуттар аралык ынтымакты бекемдеген каада салттар көрсөтүлдү. Dost olmasan kudağında da bulamadık. Bu şimdi uzakka kudalaşıp bizde hiçbir zamandık işler bulmayıp daim uçunday bayramlar bulup güreversin. Чек арадагы ынтымакты бекемдөө багытында өткөрүлгөн иш-чара Баткен облусунун демилгеси менен уюштурулган. Жергиликтүү бийликтин маалыматына ылайык, ушундай иш-чараларды уюштуруудан улам азыркы кездерде чек арада жаңжалдар кескин кыскарганын белгилешет жергиликтүү жетекчилер. Негизги максат ушул эки элдин акыркы мезгилдерде мына көптөгөн чыр-чатактар чыгып, мына эки элдин ортосунда мамилелер кичине салкындай баштаганда ушуларды кайрадан мурдагы калыбына келтирүү үчүн ушул эки элдин тең алдыда чоң майрам бар. 25 жылдыгыбыз келип атат. Тажикстанда, Кыргызстандагы эгемендүүлүк 25 жылдык урматына мына ушул кошуна Исфаранын район жетекчилиги менен биз сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, бүгүнкү иш-чараны уюштуруп жатабыз. Албетте, мындай иш-чараларды өткөрүүнүн мааниси чоң. Коңшулаш эки элдин ынтымагын бекемдеген дал ушундай эле иш-чара Тажикстан менен чектеш Баткен районунун Актатыр жана Самаркандек айылдарында да болуп өттү. Жаштыкка жанаша жан багаар өнөрүң болсо, бул келечегиңе жарык берери чын. Бирок өнөр кара жашка карабай турбайбы? Сөзүбүз карандай эмес экенин 85 жаштагы айылдык Мусажан ата айгинилер турган чагы. Карыган кездеде тубаса өнөрдүн туусун кармаган каарманыбыз азыр айкелчилик менен алектенет. Анында ал азыр айкел жасоодо өзгөчө аралашманы ойлоп таап алган. Аны менен иштөө бир кыйла оңой дейт айкелчи. Мына ошол уникалдуу аралашманын сырын айлекер ата кабарчыбызга айтып берген.
Мен бул өнөрдү кичинекей жагыман окуучу кезимде баштадым десем жаңылбаймын. Сүрөттү тартып алып жаралаган жерди өчүп чүкөм да. Азыр ушул вакка чейин эсимде. Андан институтта окуп калдым. Мугалимдер институтунда азерде мастерскойлор болуп сүрөтчүлөрдүн. Ошолордун арасында жүрө берчүмүн жөн эле. Мунун окусун, сүрөтүн окусун бүткөн эмесмин, окуган демесмин. Анан ошол жерден бир топ нерселерди үйрөндүм. Анан ал институтту бүткөндөн кийин физика, математика мугалим болуп айылды иштеп калдым. Бирок ушул өнөрдү такыр таштаган жокмун. Ошол бош боло калса мына чийим эле отура берчүмүн. 70-жылы бир республикалык конкурс болуп калды. Самодеятельный сүрөтчүлөрдүн. Анан ошого медсестра деген бир чыгарманы алып бардым эле, ошол чыгармам жарап биринчи орунду ээлеп калдым. Медсестра цементтен уютуп жасаган. Бирөөнөн көрүп алып эле. Анан ошондон кийин анан тиги боек менен карандаш менен иштөөнү таштап коюп эле жалаң эле ушул скульптурага эле ишип кеттим. Пайдаланчум, анан эле жыгачты пайдаланчум. Кийим өзүм ойлоп таап алдым гипс менен таарынды менен апилька менен иштегенди. Килейге эле апильканы кошуп туруп жууруп алып ошондон ошо боюнча жасап атыр. Көпчүлүк чыгарманын баардыгы ошол эме апилькадан жазылат. Анын үстүнө бул абдан жеңил, анан таза. Отуруп эле кыйланбайт киши өзүңдү жазап алган эме ойлоп алган эмеңди жазап bitiriyor alasın. Nol bir okta tal. Öte tal. Antkeni apilka ıldayı gıra yakıp ketüge mümkün. Hani şunanın kalındığın, suyukluğun biliş gerek. Koyuluğun biliş gerek. Anan çaptap yavaşlıklarına verin de antkeni kileyime olup da. Otur bir yürü yine karma yürüt. Buğa sözsüz talant gerek. Uday vergen talant bol bolsa hiç teke çıkmayın. Onun için talant örküntü etmiş gerek. Talantı var kişi gevirleri kalıp kalat şu oydan ile. Uktağın boydan ile kalat. Alem talantka emgek gerek. Emgekten iş gerek de talba emgekten iş gerek. Bu yerde ayıldır aytıp kalat bayağı tamasın sözde. Baya Mustafa Can kancını oturamaz hep. Kancını deken söz işte oturamaz deken söz de oturamaz. Tanrımayım ben işte oturamıyorum. Özümdün emgeğimdi, özümden öndü bir tıyınga satın yüge bol boş dayına. Ondan kuruksa muğundan muğunga gizli gizlerge mektep köyüre ondan kuruksa yine müzeye yüksürüp etsin bul olca. Durav, baldar göre öğret, baldar sondan yürüyünü öğret. Анан сатып жегенде эмне бирөөнүн үйүндө туруп калат. Мен аны көп жакшы өзүмө сүйө албайм. Элит программасынын чыгармачыл тобу сиздерге айыл турмушун чагылдырган сюжет репортаждарды сунуш кылды. Эгерде сиздердин айылыңыздарда жүрөк өйгөн көйгөйлөр же жетишкен ийгиликтер болсо, анда төмөнкү телефондор аркылуу бизге кайрылсаңыздар болот. 0556 15 16 45 же 0778 09 80 04. Кайрадан эфир аркылуу жолушканча саламатта болуңуздар.